кнопка басып жүрбөдү эле башкалар үчүн. Бул канчалык мына көп кездешкен практика? Постоянно болот. Окулбай эле ушундай басылып кете берет, окшойт деп ойлоп кете берет. Бирөө басты эле экинчи, үчүнчүсү басып кете берет. Бирок мына дагы бир кичине мактанып коеюн, эми талас болсом да. Баягы немеден кнопка баспас үчүн азыр отпечаток пальц менен иштей турган мыйзамды киргиздим. Ошонун алкагында азыр жаңы оборудованиялар келди. 2026-жылдан баштап бирөөнүн ордуна баса албайсың. Только отпечаток пальц болуш керек. Ошондо жоопкерчилик пайда болот. Ошондо депутаттар мен ордуна басып койчу деп кетип калбайт. Билесиң да өзүң эмне кылышты, өзүң кыла берчи, мен сага доверяю деп койбойт. Кадимкидей отурат, басат. Баспай кетпесең, анда 10 жолу баспасаң, сен 10 жолу жумушка келбеди дейт дагы, сени анда конституция боюнча мандатың алып алат. Ошондо пайдасы келет дагы, тиет. Ошол мага дагы да керек беле. Мен ойлойм, мамлекет үчүн керек. Ошон үчүн кылдым.